жерсин тукумундагы мынагы коргоо, сактоо боюнча дагы жаратылышты коркалуу, жаратылышты кароо, бейчеки сындырып, от коюп, өрттөп жибербөө боюнча мына мектептерде дагы түшүндүрүү иштери жазалып, жазалды менен, жаялды менен, керек болсо күз мезгилинде дагы ушундай тазалоо иштери бардык жагынан жолу болобу, токою болобу, суу жээктери болобу ушундай демилгени көтөрүп тазалоо иштери жүргүзүлөт да. Кайта-кайта ар бир сезондо мына иш план боюнча эко боюнча мынакей иштерди алып барышты. Жаратылышты коргоо боюнча, жаныбарларды сүйүү боюнча, туризм боюнча кандай болгондо өнүктүрүш керек деген темада мына биз иш планга коштуртуп мектептерде жада калса бала бакчаларда. Аял заты бар жерде жашылданып, көрктөнүп, гүлдөп турат да. Жаратылышты сүйүү, коркалуу, барктоо деген жакта ушунчалык активный катышат экенбиз бизче. Проондун долбоору негизи биотүрдүүлүктү сактоодо мына эң биринчиде мына эң биринчиси эл менен тыгыз иштөө. Андан сырткары мынакей туризмди өнүктүрүү, инвестиция тартуу. Өнүктүрүп мына ошо инвесторлорду бул тарапты көздөй тартып өзүбүздүн жаратылышыбызды, Алатай паркыбызды көрсөтүү, ошол жакка бараткан жолдордогу жаратылыштарды көрсөтүү. Пронгев тарабынан мына демилге көтөрүлүп эң мыкты музейлерди музейден деп туруп мынакей бизге мына 40 түп ийне жалбырактуу карагай тигилди да. Бул жөн эле келип эле тигилип калган жок да. Муну тигилерде мурун биз тазалоо иштери башталды. Жаштар демилге көтөрүп бир жагынан тазалоо иштерин жасасак айылдын бүт акыр чекирлерин, экинчи тарабынан ушу ийне жалбырактуу карагайды тигип кетебиз ушундай сонун дем менен деп, дем күч менен деп туруп анан жаштар менен тиккенбиз да.